Айберген Базарбаевич, азыркы жогоруда айтып кеткен мен Нурбек Карыевичтин деле азыр суроо берди. Ушул суроону мен да берейин деген. Могу административдик территориялык реформа азыр пилоттук деңгээлде сиз айттыңыз, жана Нарында жана Түп районунда болду деп. Башка региондордо качан башталып, качан бүтүш керек өзү? Иш план барбы? Бүгүнкү күндө Ыстыккөл районунда, Түп районунда болуп атат. Аны өзүңүз билесиз. Андан кийин жалпы 63 айыл өкмөтү Нарын областында болуп атат. Пилот катары. Андан кийин каландарын азырынча менде маалымат жок, мен карап берейин. Конкреттүү иш план жокпу? Кайсы жылы, кайсы айда башталып, качан бүтүш? Негизи бар. Просто негизи биз муну жылдын аягына чейин бүтүрүш керекпиз. Бул эми мындай жашыруун сыр деле эмес да, туурабы? Общий жалпы Жашыруун эмес. Жашыруун эмес болсо, ошол иш план боюнча негизи республика канча округтарга бөлүнүш керек? Мындай конкреттүү мындай округтар бүгүнкү күндө жок азырынча. Жанакы болуп аткан пилотторду биз билебиз. Каландарын маалымат жок. Бул жерде кандай жергиликтүү бийликтин жана иштегендердин саны кыскарабы, оптимизация болобу, же облустар кыскарабы, кандай болот мындай? Айтып берсеңиз. Азыркы учурда айыл өкмөттөрдүн жөнүндө иштер болуп атат. Каландары бизге айтылып элек. Губернатор институту жоюлабы, жоюлбайбы? Ошону айтыңызчы. Концепцияда мындай маселе турган эмес. Мен оюмча ушул облустук администрацияларды жанагы губернатор жана институт бар, ошону жоюш керек. Жөн эле бюджеттен жылына миллиарддаган сомдорду жеп ичип отурушат да, то есть расходтору. Ушундай бир эсиңиздерге салып койсоңуздар. Анан кийин мен Нокат шаарынын Нокат районунан депутат катары шайланганыма байланыштуу Нокаттын маселесин айтып кетишим керек. Жана Нокатта азыр бут коерго жер калбады, жана Нокат шаарында. Ушуну бирөөсүнүн кызыл китеби айыл өкмөттөрү карайт, паспорттун пропискасы Нокат шаарында. Башаламан. Чек арасынын же дайыны жок. Ушуну бир жанагы өзүңүздөр катуу белгилеп алыңызчы. Ошол жерде 320 000 калкы бар район. Нокат шаарын облустук деңгээлдеги эле бир шаар кылып, жана жандагы айылдарды кошуп, бир жакшынакай бир чоңураак шаар кылсак, жана көп социалдык, экономикалык маселелер чечилмек деп мен өткөндө да айткам ушунчу. Көп кабаттуу үйлөр түшмөк. Ушуну бир катуураак эсиңизге салып, жанагы Нокат шаары боюнча. Себеби Нокат шаарында азыр өтө аз калк жашайт, а бирок ошол эле убакта ошол территориясында ЖИШ жайгашкан. Ушуну мен сизге айтып коюп атам. Мына могул бул административдик территориялык реформа бул колдоого тете, бул өзгөрүүгө багытталган чоң реформа болот. Муну батыраак тездетишиңиздер керек. Анан азыркы мыйзам долбоорун биз Кудай буйрса колдоп беребиз. Рахмат сизге.